Ай-ай-ай-джеке, мекте оқушылар менен бірге аткарып, тез арада интернет тармағында популярдуулукту багынткан германиялык джаз аткаруучу Майя Фадеева жакын күндөрү 5-чи каналдын чакыруусу боюнча келди. Айтмакчы, Майя Кыргызстанда төрөлгөн, ал эми 3 жашка чыкканда үй бүлөлүк себептерден улам ата-энеси менен Германияга көчүп кетүүгө аргасы болгон. Арадан 19 жыл өткөн соң ырчын атасы мекенине кайтып келген. Учурда Майянын атасы Жалал-Абаддагы музыкалык окуу жайында гитарадан балдарга сабак берет. 19 лет папа уйы. Менин Кыргызстанга келишиме атам себепчи. Анткени ал Кыргызстанда төрөлгөн. Азыр 3 жылдан бери туулу өскөн Жалал-Абад шаарында турат. Учурда ал абдан бактылуу. Ал эми Майя жыл сайын жайында Кыргызстанга келип атасынын жанында эс алып кетүүнү жактырат. Бул ирет ал атасы иштеген мектептеги балдар менен Ай-ай-эжекерин аткарып аны интернет тармагына жүктөгөн. Бул окуядан көп өтпөй видео интернет желесинде популярдуу болуп чыга келген. Айтмакчы, Майя ар дайым кыска видео тасмалар тартып аны интернет аркылуу элдин сынына коюп турат. Мне очень нравится этот язык, я считаю очень красивым. Мен кыргызча сүйлөй албайм, бирок кыргыз тилин абдан кооз деп эсептейм. Ырчы болгондон кийин көп эле тилдерде ырдаганга туура келет. Ошол себептен бул чыгарманы жаттоо үчүн бир жумалык убакыт кетти. Күндөрдүн биринде мейманканада кыргыз жигити менен таанышып, мага ырдын сөздөрүн туура айтылышын үйрөтүүсүн суранган элем. Натыйжада 2 сааттык сабактан соң ушул жыйынтыкка келдим. Бүгүн ырчы кайрымдуулук концертин борбордо жайгашкан түнкү клубтардын биринде берет. Ал жактан түшкөн акча каражатын ырчы Жалал-Абаддагы балдардын музыкалык окуу жайына которот. Эске салсак, Майя 5-чи каналдын режиссёру Павел Штельмахтын чакыруусу боюнча келди. Ну я исполню пару своих песен. Мен бул концертте өзүмдүн бир нече чыгармаларымды жана башка ырларды да аткарам. Аны менен катар сөзсүз Ай-ай-эжеке чыгармасын ырдап берем. Бүгүн кечинде өтө турган Майя Фадеевнин кайрымдуулук концертин Жынжыр тобу коштойт. Ал эми ырчынын аткаруусунда Ай-ай-эжеке ырын жакын күндөрү 5-чи каналдын эфиринен көрө аласыздар.